Өнүгүнү камсыз кылуучу реформаларды тездетүү, инвестицияларды зарыл болгон багыттарга буруу жана финансылык салымдардын натыйжалуулугун камсыз кылуу максатында бүгүн Борбор калада туруктуу өнүгүү үчүн реформаларды тездетүү аттуу жогорку деңгээлдеги өнүгүү форумулу өттү. Анда сөз сүйлөгөн мамлекет башчысы Сооронбай Жээнбеков 2023 жылга карата кандай иште аткарыла тургандыгына токтолуп өттү. Анын бири туруктуу жумуш орундарын түзүү үчүн региондук долбоорлорду колдоо максатында каржы институттарынын жана фонддордун ишин күчөтүү. Региондук долбоорлорду колдоо максатында финансы институттарынын жана фонддорун иши күчөтүлөт. Бюджеттер аралык мамилени реформалайбыз. Биринчи кезекте жергиликтүү бюджеттин даремиетин жогорулатып, дотациялык аймактарды азайтууга басым жасалат. 20 таяныч шаарларды даректүү колдоо менен бул шаарларда индустриалдык парктарды жана өнөр жай кластерин түзүү маанилүү багытыбыз болот. Келечекте туруктуу иштеп кете турган долбоорлорду жай жерлерде ишке ашырууга түрткү беребиз. Ар бир региондо адистештирүү аркылуу анын ички жана тышкы рыноктук атаандаштыкка жөндөмүн күчөтөбүз. Бирок биз сырттан эле жардам күтпөстөн азыр ичибизде болгон мүмкүнчүлүктөрдү, бүт резервтерди толук ушул региондо өнүктүрүүгө жумшаганга мажбур жатабыз. Экологиялык жактан таза эл чарба продукциясын өндүрүү артыкчылыктуу багыт бойдон кала берет. Экспортко багытталган кайра иштетүүчү ишканаларды атайын кредиттик линиялар менен колдоо зарыл. Текстиль тигүү өнөр жай парктарын, технополистерди куруу жана алардын алкагында ири ишканаларды түзүү приоритеттүү маселе бойдон калууда. Буга ылайык туризм кластерин өнүктүрүү максатында быйыл ачык асман саясаты жарыяланган. Туристтик инфраструктураны оңдоо, региондордогу аэропортторду оңдоп түзөө иштерин тездетүү керек. Жакынкы арада таза суу долбоорун ишке толугу менен ашыруу негизги максатыбыз дейт өлкө башчы. Жакынкы жылдары таза суу долбоорун ишке толугу менен ашыруу негизги биздин максатыбыз. 2019 жылдын аягына чейин 101 айылга таза суу жеткирилет. 2024 жылга чейин дагы 52 айылга таза суу жеткирүү маселелерин чечүү зарыл. Анын ичинде 207 айылга каржылоо булактары аныкталган. Каржылоо булактары аныкталган 345 айыл бар. Аларга таза суу киргизүү үчүн жалпысынан 481 миллион долларга жакын же 34 миллиард сом талап кылынат. Бул каражаттын 450 миллион доллары донорлор тарабынан каржылоо зарыл экени аныкталды. Ирригацияны өнүктүрүү программасынын алкагында жалпысынан 46 суу чарба объектисин куруу жана реабилитациялоо каралган. Бул программа боюнча талап кылынган сумманын жалпы көлөмү дээрлик 59 миллиард сомду түзөт. Ирригацияны өнүктүрүү программасы ишке ашыруу абдан маанилүү биз үчүн. Бул программаны 2020 жылга чейин 3 этапка бөлүп аткарабыз. Биринчи топко кирген 17 ирригациялык объектилерде куруунун каржы булактары аныкталган. Экинчи топко кирген 14 объектилер инвесторлордун жардамы менен курулат. Биринчи жана экинчи топтогу долбоорлор 2024 жылга чейин ишке ашат. Анын алкагында жалпы суммасы 18 миллиард сом суммасында каржыланган 31 суу чарба объектилери ишке берилет. Натыйжада 27 миң гектар жаңы сууга чыр пайда болот. Калган 3-чү топтогу 12 долбоор 2020 жылга чейин ишке буйруса ашырылат. Кыска мөөнөттүн ичинде бирдиктүү терезе принципи аркылуу инвестициялык долбоорлорду коштоонун механизмдери киргизилет. Мамлекеттик жеке өнөктөштүк боюнча дүйнөлүк алдыңкы тажрыйбаларды колдоону менен энергетика, транспорт, билим берүү, саламаттык сактоо, спорт, туризм тармактарындагы долбоорлор колдоого алынат. Ошондой эле өлкөнүн экономикалык потенциалын жогорулатууга багытталган ири улуттук долбоорлор ишке ашырылат. Каса миң долбоорун акциялык аткаруу өлкөнүн түштүк чыгыш Азиядагы мамлекеттерге болгон экспорт дареметин бир далай жогорулатат. Бизге иштеп жаткан гидроэнергетикалык объекттерди масштабтуу реконструкциялоо жана жаңыларын куруу милдети турат. Алардын ичинде Камбар ата биргеси жана Жогорку Нарын гестеринин каскаты, Казарман гестеринин каскаты кирет. Бул иштерди аткаруу үчүн 4,5 миллиард доллар талап кылынат. Бул долбоорлорду ишке ашырууда энергетика тармагында объектилерди куруу жана жаңы технологияларга тартуу боюнча тажрыйбасы бар эл аралык финанс институттарынын ролу биз үчүн абдан маанилүү. Андан тышкары эл аралык институттарды бизге чакан гестерди курууга,
инвестицияны тартуу боюнча иштерди жүргүзүүгө чакырам. Андан тышкары мамлекет башчы өлкөбүздү туруктуу демократия жолунда өнүктүрүү шайлоо системасына элдин ишеними болгондо гана мүмкүн болот деп билдирип, өлкөдө тынчтык, ынтымак болгондо гана мамлекетибизге өнөктөштөрдүн ишеними артат деп кошумчалады. Биз эл аралык климаттык фонддордон, анын ичинде курчап турган чөйрөнү коргоо фонддорунан ресурстарды тартуу боюнча процесстерди активдештиребиз. Узак мөөнөттүү финанс ресурстарына жетүүнү камсыз кылуу үчүн жашыл жана туруктуу финансылоо принциптерин ишке киргизебиз. Ошондой эле климаттын өзгөрүшүнө жана өзгөчө кырдаалдарды болтурбоого карата адаптациялоо боюнча өзүнчө иш жүргүзүлөт. Стратегиялык реформаларды ишке ашыруунун жүрүшүн жана жыйынтыктарын байкап туруу абдан чоң мааниге ээ. Биз улуттук мониторинг системасын киргизип жатабыз. Стратегиялык максаттарды системалаштырууда жана алардын аткарылышына мониторинг жүргүзүүнү күчөтүүдө донорлук коомчулуктун мол тажрыйбасын жана институционалдык мүмкүнчүлүктөрүн эске алып, бул багытка активдүү кошулууга чакырам. Бириккен улуттар уюму мындан ары да Кыргызстандын өлкөнү өнүктүрүү максаттарын колдоого даяр. Бул тууралуу эл аралык донорлук конференциянын жүрүшүндө Борбор Азия боюнча Бириккен улуттар уюмунун башкы катчысынын атайын өкүлү Наталья Герман билдирди. Анын айтуусу боюнча туруктуу өнүгүүнүн максаттарын ишке ашырууну кармаган негизги фактор финансынын жетишсиздиги. Я приветствую приверженность Кыргызской Республики. Эл аралык уюмдар тарабынан көрсөтүлгөн жардам чечүүчү мааниге ээ. Ушул мүмкүнчүлүк менен пайдаланып, Кыргызстанды өнүктүрүүдө бардык өнүктөштөрдү. Ошондой эле жеке ишкерлерде өлкөнүн 2030 жылга чейинки өнүгүү күн тартибин колдоого чакырам. Ошондой эле Европа биримдигинин Кыргызстандын бюджетин колдоосу Европа биримдигинин өлкөдө болуп жаткан реформаларга болгон ишенимин көрсөтөт. Central Asia itself is witnessing important change. Мындай колдоо дайым эле боло бербейт. Ошол себептен өлкөнүн артыкчылыгы катары инвестицияларды тартуу жана ички ресурстарды колдонууга болгон умтулууну баалайбыз. Бул артыкчылыктар Кыргызстандын өнүгүү программасында көрсөтүлгөн. Мен аларды ишке ашырууга болгон күчтүү саясий эркинди белгилеп кетким келет. Биримдик мындан ары да Кыргызстандын күчтүү жана туруктуу өнөктөшү болуп кала берет. Бул эки тараптуу кызматташтык боюнча документте да көрсөтүлгөн. Дүйнөлүк банк өлкөдөгү аймактарды өнүктүрүү жана санариптештирүү багытын колдойт. Аталган банк өлкөнүн экономикалык өнүгүүсү жана инвестиция тартуу үчүн аймактарда иш алып барууга кызыктар. Бул дүйнөлүк банктын 2018-2022 жылдар аралыгындагы алкактык өнөктөштүк долбоорунун алкагында аткарыла турчу иштердин бири. The World Bank introduced a human capital index. Биз Ош шаарын жана Ош облусун эки пилоттук долбоору үчүн тандап алдык. Ал агробизнес, туризм тармактарына багытталат. Жөн гана аталган тармактарга көңүл бурулбастан, калкты жумуш орундары менен камсыздоону дагы максат кылуудабыз. Ийгиликтүү пилоттук долбоорлорду биз өлкөнүн башка облустарына дагы жайылтууга дилгирбиз. Кыргызстан эми туруктуу өнүгүүнүн максаттарына жетишүү тууралуу улуттук ыктыярдуу отчетту 2020 жылы берет. Анда курчап турган чөйрөгө зыян алып келген инвестициялык долбоорлордон оолак болуу идеясын жактайт. Айза Камчыбекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.